саламатсыздарбы урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Бир жолу ошол мен Аравияда жүргөндө сапар менен мен деген байкадым эле Мисирде ушул биздин баягы Орто Азиядан келген кишилерге карым катнашы бир аз башкача да. Ушу мени таң калтырды эле да. Анан мен айттым эле, эмнеге ушундайсыңар деп. Карасак, мисалы үчүн ашпозчулар ушул тамак салып берип атканда баягы биринчи арабтарга салып берет да. Сауд Аравиясынан келген, Дубайдан келген арабтарга биринчи тамак салып берет дагы, анан ошол аятта сый урматын көрсөтөт да, көзүндө сый урмат көрүнүп турат. Таксыр деп ушинтип аябай жакшы. Анан биз келгенде кайдансыңар дейт, биз деген ошол Орто Азиядан, Кыргызстандан десек, керсейип жаман карай берет да. Анан сурадым да, эмне болду деп бир жолу сурадым да бир арабтан. Эмнеге ушундай карайсыңар, эмнеге ушундай карым катнаш кыласыңар десе, силер моңголсуңар да дейт. Моңголсуңар дейт. Түшүнгөн жокмун да, эмнеге ушундай деп. Дагы бир нече жылдан кийин дагы бир арабтан уктум да, ошо ой ошол силер моңголдор ошо биздин мусулман мамлекетин талкаладыңар, халифатты жок кылдыңар деп. Анан менби деп ойлодум да, мен өзүм аны кылган эмесмин да, качан болуптур деп сурасам, ушу 1278 жылдары деп айтат да. 1278 жылдар болсо, анда биздин ата бабалар бир нече канча муун алмашып кетти ошол кезден бери. Бирок биздин ата бабалар тиешеси бардыр. Бирок биз эмеспиз да деп айттым да ошол арабка. Анан тарыкка карадым. Эмнеге арабтар бүгүн ушинтип биздин Орто Азия элдерин, түрк элдерин, кыргыз, кыпчак элдерин, казак элдерин бир кызыктай карайт. Казакка эми жакшы карайт да, байсыңар деп жакшы мындай көз менен карайт. Анан кыргыздарга, монголдорго аябай начар карайт да. Анан тарыкты изилдеп баштадык. Көрсө, Аббасид халифаты биринчи билесиздер. Алгачкы халифат түзүлгөндө ушул Омейяд халифаты түзүлгөн, Умай уурусунун эсебинен. Анан кийин ушул Аббасид халифаты түзүлөт. Анан Аббасид халифаты түзүлгөндө баягы муслим халифаты, арабтардын мамлекети көп жерге жайылып кетет. Ислам дүйнө жүзү тарап кетет. Биздин баягы көлгө чейин жетет, көлгө чейин барып жайылып кеткенде Аббасидтер ошо башында турган болчу да. Анан ушул халифат баягы тарап баратканда ичара ыдыроолор башталган. Омейядтар менен Аббасидтер бири-бири менен 3 жолу фитна болгон да халифаттын ичинде. Фитна деген бул жарандык согуш. Анан ушул жарандык согуш бийликти талашуу, негизи баягы Мухаммад пайгамбардын мурасын талашуу да. Анан Аббасид халифаты өзү дагы ошол биринчи, экинчи фитнадан жеңишке ээ болуп, 750-жылы негизделе баштаган да. Борборун Багдадка көчүргөн, азыркы Ирак, талкаланган Ирак. Анан негизи ошол саясий туруксуздугу баары боло берген. Шииттер кыймылы күчкө кирип, 3-чү фитнага болуп, 3-чү жарандык согуш болуп, ички кагылышуулар боло берген дагы. Анын экономикалык төмөндөө башталган. Экономикалык төмөндөөнүн негизи себеби Ибн Халдун айтып берген да. Ибн Халдундун ошол математик, ал деген илимпоз, ошол халифаттын бир кездерде ошол баягы расмий илимпозу болчу. Ал деген негизи ислам кабыл алгандардын баарына зекет салыгы 10% болчу. Ал эми эгерде баягы исламга жаңы өтсөң башка динден, же болбосо негизи башка динде болсоң, сага жизият уюштурулчу да. Сен деген 90% салык төлөчүсүң. 90% салыкты еврейлер төлөчү халифаттын ичинде. Курдтар, ар кандай баягы ар кайсы ишенимге ишенгендер, ошо христиандар ошо бүт баары жизияны төлөчү да. Жизияны төлөп туруп 90% анын кирешесин бериш керек болчу да мусулман баягы өкмөтүнө. Ошондо исламга өтүп кетсең, анда жизия 40-50%га чейин азайтылчу. Анан кийин жакшы мусулман деп имам айтса, казы айтса, сен ушундай кази, анда сен зекет төлөп калчусуң 10%. Ошону менен анан бүтчү да. Ошол салык системасында эмнесин байкашты? Ибн Халдундун байкоосу боюнча анык мусулмандардан 10% зекеттен көп салык түшчү. Ал эми баягы мусулман эмес элдерден жизия салыгы аябай аз түшчү. Бул деген элдин, коомдун мындай мыйзамы да. Канча салык жогору болсо, ошончо салык төлөгөндөн качышат. Канча салык аз болгондо ошончо салык төлөгөнгө макул болушат.
Ошентип анан Жизиядагы көп ушул ичара шииттерди, башка динде турган элдерди аябай кажырына келтирген. Ушунтип сунниттик баягы халифатка каршы ички жарандык согуштар тынбай боло берген да. Анан сырткы коркунучтардан алсак, негизи ушул халифаты араб тилинде сүйлөсө дагы негизи бүт ички административдик кандайдыр бир кездерде Европада, Орусияда француз тили административдик тил болсо, бул жерде да фарс тили административдик тил болуп калган. Анан негизи бүт ошол перс чиновниктер бүт баарын басып кеткен да, фарс чиновниктер. Анан негизи ошол 756 жылы Аль Андалусту азыркы Испания, Португалия, Амиаттар басып алган. 788 жылы Марокко Идриситтерге, 8 жылы Африка Сирияны Аглабиттерге ошону багынган. Ошол аббаситтер каганатынын ичинде Харасан менен Трансакцияны саманиттер басып алган. Трансакцияны ошол Харасан деп биздин Орто Азияны айтат да. Анан сафариттерге анды бергенге аргасыз болгон. Аббасид халифаты ички ыдыроолордун ичинен ушинтип анан ар бир ошо аббасидтердин халифатынын ичинде ушундай фракция болуп бөлүнүп чачырап кеткен да. Анан негизи 70 жылы Мисирден Исмаилит Шиит Фатимид халифаты пайда болуп калат кайра. 969 жылы халифтердин саясий бийлиги урай баштайт. 945 жана 1055 жылдары Багдадты басып алган ирандык буиттер бийликке келет жарандык согуштун негизинде. Анан Селжук түрктөр түркмөн тараптан басып кирет дагы, халифатты басып алат да. Ушун менен анан бийлик аббасидтерге ыдырай баштаган да. Бул ички жарандык согуштар, фитналар ушуга алып келген болчу. Ушул нерсе халифатты ыдыраткан. Анан 1258 жылы ошол мусулмандар монголдордун, Чыңгыз хандын урпактарынын элчилигин муңдап салышкан да. Силер деген капырсыңар деп. Монголдордун кыжырына аябай келген. Монголдор Хулагу хан Моголстанды басып алып, биздин баягы Тянь-Шандагы жашап жаткан ата бабалар, түзмө-түз биздин ата бабаларыбыз менен чогуу биргеликте ошо Мисирди басып алат, анан Багдадты басып алат. Багдадты курчайт, элин кырат, борбордук аббасид бийлигин аякташына алып келет да. Ошол жерден таза геноцид кылат да. Хулагу хан таза геноцид кылып арабтарды аябай кырат. Ошол нерсе эмки чекти арабтардын мээсинде калып калыптыр да. Анан ушинтип анан толук кошо үстүнөн халифатты баягы монголдор Хулагу хан кырганда, монголдор чыгып кеткенде Осмон империясы пайда болот. Осмон Гази Осмон империясын түзгөндө ушул бийликти чектелген аббасидтердин колу үзүлгөн халифатты толугу менен өзүнө багындырып алат дагы. Осмон империясынын картасын көрүп атасыңар мынакей. Ошондо ошол осмондор толугу менен халифатты жок кылышат да. Ошондо түрк халифат деп аталып калат. Түрк халифат ошондо түрк элдери арабтардын үстүнөн үстөмдүк кылат. Ушинтип халифаттын заманы бүтүп калат да. Кийин кайра баягы европейлер колонизация кылып, кайра Осмон империясын ыдыратып, ушул Осмон империясынын жерлерин басып алышат. Ушинтип анан Британия азыркы Аравиянын жерлерине ээ болуп калат. Анан кийин ошол Британия колониялар жоготкондо 20-кылымдын башында ушул көп өлкөлөрдү көз карандысыз кылып салат, бөлүп. Ушинтип анан халифат эмчекти калыбына келе элек да. Ошондуктан арабтар бизди ошо сүйө бербейт, көп айтат да, силер деген түрксүңөр, силер деген монголсуңар, биздин халифатты ураттыңар деп. Анан ушинткенде биздин баягы кыргыз жергебизде мусулманчылык дин, мусулманчылыкта калгыла. Бирок кээ бир учурда арабтарга өтө сыйынып ийбегиле да, сыйынып ийгендер кичине таң калтырат. Эгерде араб атын алсаң, балдардын баарынын атын арабча койсоң, узун сакал койсоң, дамбал кийип алып туруп анан арабтарга барсаң, баары бир Орто Азиядан болосуң да, Хорасандан болосуң. Хорасандан болгондуктан монгол болосуң да. Ошон үчүн сага 3-чү сорттук адамга кылгандай кандайдыр бир мамиле кылышат. Ошондуктан эгерде өзүң ээ болгуң келсе, сен деген кыргыз болушуң, кыргыз жерине төрөлгүң, кыргыз болушуң керек да. Кыргыздын адатын, үрп адатын сактанышың керек. Балдарыңа кыргыздын аттарын коюшуң керек. Мусулман бол, Аллахка 5 маал намаз оку, бирок ошол менен бирге кыргыз деген сөздү оозуңан түшүрбө, унутпа. Ушундай да нерсе. Ошон үчүн эгерде кийин
мусулманчылык кандайдыр жайылып кетип жаңы халифат түзүлгөн болсо, баары бир ал деген бөлүнө берет да. Хорасан, Магриб, жана Араб деп бөлүнө берет, Осмон деп бөлүнө берет да. Ошондуктан анан Хорасандык халифаттын мусулманы болуп каласың да баары бир. Сага баары бир башкача мамиле болот. Ошон үчүн киндик каның тамган жердин үрп адатын ала жүр. Ошол. Эми